بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Таалага мактоолор айтып, акыркы пайгамбар, пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар айтып, кайрадан сөзүбүздү бүгүн түз эфирден баштайбыз. Кудай Таалам окуган шам намаздарыбызды кабыл кылсын. Кудай Таалам шам намазындагы дуаларыбызды кабыл кылып, кыяматта жүзүбүз жарык болгонду бардыгыбызга насип эткен болсун. Урматтуу бир туугандар, биздин бүгүнкү сөзүбүз албетте курман айты жакын калды. Мына ошол курман айт жөнүндө, курмандык чалуу жөнүндө, курман айт нам туугандар, мына азыркы жашап жаткан, биз жашап жаткан күндөр Зулхиджа айынын алгачкы 10 күндүгү болуп эсептелип, 4-чү октябр мына быйыл курман айт майрам болуп белгиленди. Ошондуктан мына ушул курман айтка чейинки 10 күндүктө адамдар орозо менен, намаз менен, ибадат менен, жакшылык менен өткөргөндүгү Кудай Таага жага турган. Ошондуктан келиңиздер, мына эртеңден баштап баардыгыбыз орозо кармасак абдан жакшы болот. Айрыкча арапа күнү, 3-чү октябрь күнү орозо кармай турган болсок, Кудай Таалам өткөн бир жылдык жана келе турган бир жылдык күнөөлөрүбүздү иншаалла кечирет. Андан сырткары курмандык чала тургандар, курмандык чалууга милдеттүү болгондор, койлорун алып курмандык чала турган шаймандарын даярдангандыгы дагы ийги болуп эсептелет. Айт күнү эртең менен эркек дебестен, аял дебестен, жаш дебестен, кары дебестен баардыгы тапкан жакшы кийимдерибизди кийип, атырларыбызды сүйкөнүп, чөнтөктөрүбүзгө бере турган айттык майрамдыктарыбызды салып алып, айт намазды көздөп баргандыгыбыз ийги болот. Адатта курман айт күнү эрте менен адам эч нерсе жебестен, оозуна наар албастан жөн гана гусул алып, даарат алып багамда тоокандан кийин эртелеп айт намаз окула турган жерге көздөп жөнөйт дагы, жолгата колунан келишинче такбир ташрих айтып, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар, Аллах Аллаху акбар валиллахил хамд дегенде кайра кайра айтып айт намазга барат. Айт намазга баргандан кийин ал жерде нафил намаз окубастан айт намазын күтүп, имам менен 2 ракат айт намазын окугандан кийин имамдын 2 хутбасын угуп, андан кийин айт намазга айт намаз окула турган жерге барган жолунан башка жолу менен үйүнө кайтып келүүсү сүннөт болуп эсептелет. Бул күнү колунан келишинче жакшы кийимдерин кийип, колунан келишинче майрамдык айттык маанай жаратканга аракет кылуусу ийги болуп эсептелет. Келгенден кийин урматтуу бир тууганым, адегенде курмандык чалынып, ошол курмандык бышканда ошонун этинен, сорпосунан ооз тийип, оозду ачып биринчи тамак жегени мына ошол курмандыктын тамагынан жегендиги өтө бир сүйүктүү иш болуп эсептелет. Курмандык чалуу ошол зекет берүү кимдерге важип болгон болсо, мына ошолордун баардыгына курмандык чалуу важип, милдеттүү болду. Ал эми зекет берүүсү милдеттүү болбосо деле, бирок курмандык чалуу колунан келсе бул адамдар үчүн сүннөт болот. Анткени курмандык деген сөз, бул курбандык Кудай Таалага жакын болуу деген маани туюндурат. Курмандыкты бир адам бир кой чалат же эчки чалса болот. Эчкинин жашы бир жаштан өткөн болуш керек. Ал эми койдун жашы дагы бир жылдык болуп, бирок чоң бир ирик боло турган болсо 6 айдан өткөн күрпөн козу дагы жарай берет. Уй баласы 2 жаштан жогору, ал эми төө баласы 5 жаштан жогору болгондо гана курмандыкка жетет. Ошондой эле топоз дагы 2 жаштан өткөн болуш керек. Урматтуу бир тууганым, курмандык чалганда эң эле жакшы тарзда бөлүнүүсү аны 3 бөлүп, бир бөлүгүн өзүңүз коңшу колоң, тууган урук менен ошол күнү салып жеп, бир бөлүгүн сактап коюп, ал эми бир бөлүгүн жарды жалчыларга бөлүп бергендигиңиз максатка ылайыктуу болот. Үйгө конок чакырганда кедей дебестен, бай дебестен баарын бирдей чакырсаңыз, Кудай Таалам иншаалла ошол курмандыгыңызды кабыл кылат. А бирок ошентип бөлгөнгө мүмкүнчүлүгүңүз болбой калса, өзүңүздөр бир көп адам болуп, бир бригада боло турган болсоңор, баардыгын өзүңөр салып жеп алсаңар болот, же баардыгын коңшу колоң чакырып жеп алсаңар деле болот, же баардыгын жарларга таратып берсеңиз болот, же баардыгын сактап калып өзүңүздөр бир айга чейин жей берсеңиз, ага деле шариятыбыз макул, ага шариятыбыз каршылык көрсөтпөйт. Курмандык чалган учурда колдон келишинче ошол жанагыдай бир көзү бүтүн, буту бүтүн, аксак эмес, кыргызча айтканда куда келсе сойсоң уят болбой турган деңгээлдеги малды сойгондук ийги. Ал эми төө сойгусу, уй сойгусу келгендер 7 адам же 6 же 5 жетиден аз адам чогулуп туруп бир ирик сое турган болсо, уй же төө же топо сое турган болсо бул дагы макул, бирок жетиден көбөйүп кете турган болсо анда бул нерсе өтпөй калат. Урматтуу бир тууганым,
Курмандык айт күнү 3 күнгө созулат, мынаги 4-ү, 5-и, 6-сы болуп, демек 4-ү күнү курман айт күнү кечки курман чалсаңыз болот, 4-ү күнү түндө түнү менен чалсаңыз болот, 5-ү күнү күндүз чалсаңыз болот, 5-ү күнү түнү менен чалсаңыз болот, ал эми 6-сы күнү асыр намазга чейин курмандык чалсаңыз, демек курмандык өз мөөнөтүндө чалынган болуп эсептелет. Демек мына ушул 3 күн курман айт майрамы, жуй турган кирлерди, кыла турган иштердин баардыгын эртерээк бүтүрүп 3 күн майрамдык маанай менен айттап, тойлоп, жыргап, айтор Кудайга шүгүр айтып, ушундай бир тамак жей турган, иче турган, күлө турган күндөрүн катарына кошулат. Мына ушул күндөрү койчунун кызы кой келгенде иш кылат болуп, иш кылып калбастан, башка кылып калбастан жумуштардын баарын жыйыштырып, балдар дагы, үйдөгү аял заты дагы, ата энелерибиз дагы курмандыкта бактылуулук мүнөттөрүнө сөзсүз түрдө бөлөнүш керек. Урматтуу бир туугандарым, экранда жазылып тургандай, эгерде суроолоруңуздар болсо 2210 кыска номерине жөнөтүңүздөр. Албетте бул түз эфир курман айт майрамына байланыштуу болуп турат. Шариятыбызда эки гана айт бар: орозо айт жана курман айт. Курман айт ошол курбан, Кудайга жакын болуу деген түйүндүрөт дагы. Урматтуу бир тууганым, мына ошол Кудайга жакын боло турган, ошого себеп боло турган майрамыбыз мына эртең биздин астанабызда, Босогообузда турат. Каш терген аялга болобу Сулейман Султан көргөнчү дейт. Каш терген аял кишиге арам болот, каштын бир дагы жерин тергенге болбойт, бирок каштан башка түктөрүн, чачы менен кашынан башка түктөрүн тергенге, жулганга же кетиргенге шарат уруксат берет. Ал эми Сулайман Султанды көргөндө, эгерде ошол адилеттүүлүктү көрүп, же болбосо бир тарыхый тасма катарында көргөн болсо бир жөн, а бирок жөн эле ошолордун жанагындай бир кылык жоруктарын, султандын аялдарынын бирине болгон душмандыктарын көрүп, ошондон үлгү ала турган болсо, анда албетте бул туура эмес деп табылат эле. Мен айтар элем, эгерде ушундай эле султандын өмүр баяны кызыктуу болсо, анда сиз китептен тарыхын табып окусаңыз мындан дагы жакшыраак болот эле. Фильм кайсы бир деңгээлде тарыхый багыттан тайып кеткенде туюлат, анткени Султан Сулейман өзүнүн ошол бир дээрлик 30-40 жылдык падышалыгынын бир 2 жылдайын гана өзүнүн гареминде жашап өткөрүп, өзү калган баардыгы жортууда, сыртта болуп келген. Чындыгында эркектердин үйдө эмес, сыртта жүргөндүгү жакшыраак болот. Кээде эркектер бир күн эки күн кеч калып калса, же бир жумуштар менен кетсе, аялдар капа болот, бул туура эмес. Албетте Султан Сулейман сыяктуу падышалар өзүнүн тактысында отурган эмес, булар мамлекетти коргоп калуу, кеңейтүү үчүн дайыма жортуулдарда болушкан дагы. Султан Сулейман ошондой өзүнүн 40 жылды 46 жыл тактысынын 2 гана жылын эгерде күндөрүн чогултса, өзүнүн сарайында болуп калганы жөө бетинде ат үстүндө болгон деп айтсак, тарыхты бурмалаган эмес болуп эсептелебиз. Урматтуу ажы, ушул күндөрү Зулхиджа айы, көп зикир, зикир итхаф кылгыла деген. Ооба, итхаф дегенибиз бул белек бечкек берүү деген сөз. Бул деген сөз нафил орозолорду окуп, намаздарды окуп, орозолорду кармап, зикирлерди көбүрөөк кылып, илим көбүрөөк, айтор ушул күндөрдү ибадат менен өткөрө турган болсок, жанагы Лайлатыл Кадыр кечесиндеги 10 түн мына ошол Зулхиджанын 10 күн экөө бирдей эле касиеттүү күндөр жана түндөр деп шариятыбызда айтылат. Урматтуу бир тууганым, биз талаадан камера таап алганбыз, колдоно берсек болобу дейт. Таап алган камераңызды, урматтуу бир тууганым, ошону кайсыл жерден таап алсаңыз ошого жарыя бериш керек. Анан ошол адам келип өзүнүн камерасынын сыпаттарын таа айтып берсе, же ичиндеги сүрөттөрдө ким экенин билсеңиз, анда берүүгө милдеттүү болосуз. Аны таап берүү кудуретиңизден болуп туруп, бирок бере албай калсаңыз, бербей койсо, анда кыяматта уурдап алгандай эле күнөөгө ээ болосуз. Урматтуу бир тууганым, эгер такыр табылбай калган болсо, анда эгерде муктаж болсоңуз иштесеңиз болот, болбосо муктаж жерлерге өткөрүп бергениңиз макулураак болот. Капырды өлтүрсө болобу дейт? Болбойт. Капырды же мусулманды же жөн эле бир малды деле жөндөн жөн өлтүрө бергенге шарият уруксат бербейт. Бардыгы соттун өкүмү менен гана болуш керек. Сама суд, ар ким өзүн өзү соттоп, өзүн өзүн билем, өтүгүмдү төргүлөм деп шералын чокоюндай кылып төргүлөп алып туруп каалаганын кыла турган дин биздин динибиз эмес, балким ал радикалчыл, таптакыр, башка бир мусулманчылыкка коошпогон адамдардын дини деп айтсак туура болот. Сынык бешик төрттөсө боло береби дейт. Ал эч кандай ыйыктык бериштин кереги жок, болгону бешик теппе, сындырба дегени бешик эми биз үчүн аздектүү буюм катары болгондугу үчүн, бирок сынып калган болсо, отко жагып өрттөп, кадиги отун катары пайдаланса, андан эч нерсе бузулуп кетпейт. Урматтуу бир тууганым, ассаламу алейкум, хижаб кийбей эле намаз окуса болуп, атым Сагынай дейт. Урматтуу Сагынай,
Еле деген сөздүн башын астында тамга тескери ээ болот. Деги эле кыргыз тилинде мындай ээ деген тамга менен башталган сөздүн өзү жок. Кыргыз тилинде бардыгы ээ деп туруп тескери ээ менен гана башталат. Анан сиз айтып аткан маселе намаз окуй бериңиз, анан насип кылса ыйманыңыз жүрөгүңүздө толо болгондо мелт кат дегенде жолукту тынбай салып калат. Сага чейин намаз окуй бериңиз, албетте намаз бардыгын өзү толтурулат деп мен айтаар элем. Курман айтта айт намазды аялдар кандай окуйт, Аллах ыраазы болсун дейт. Аялдар да айт намазга келгенге шарият уруксат берет, шарият ал нерсени тыйбайт. Бирок келбей калган болсаңыз зыяны тийбейт. Айт намаз важип. Эркектер ана ошол жанагыдай муким болгон ден соолугу чың эркектер гана келинген милдеттүү. Ал эми аялдар келип калса сыртта туруп кошулуп окуй берет, аял эркектер аралашпастан. Келбей калсалар келбегендиги үчүн күнөөкөр болбойт. Ассаламу алейкум. Балага прививка сайдырса болобу же зыянбы дейт. Прививка араб тилинде татыим, кыргыз тилинде эмдөө деп айтылат. Албетте бул эмдөөлөрдүн кээ бирлери зыян, айрыкча 4 айында бериле турган эмдөөлөр баланы суу дорогу жанагыдай калтырак оору менен оорутуп койгонго себеп болот. Албетте булардын бардыгын зыян деген алысын, бирок мен айтат элем, мына ушул Үркүнбаев Шайлообек деген агайыбыз мына ушул жерден түшүнүк теле долбоорунан Улукбектин передачасынан абдан жакшы берүү үсүнөн ушундай бир андай бир дебют алып барган. Мына ошону мен ойлойт элем, дисктерин алып көрсөңүздөр бул боюнча туурараак маалымат аласыз. Анткени менен ликулли фанин рижалу, ошол дары дармек боюнча адис болгон Шайлообек ошол эле учурда чындыгы мусулман болгондуктан анын сөзүн укканды мен айтат элем туура болот деп. Менин бажамдын кызын алган ким болот? Менин бажамдын кызын алган ким болот дейт мага, бирок кайын журтума куда болуп калган рахмат дейт. Сени мага табышмага айткың келип атабы? Кандай менин бажамдын кызын алган ким болот мага дейт? Сага сенин бажаңдын кыз, сенин бажаңдын күйөө баласы болот. А сенин бажаңдын күйөө баласы болот. Ошондой мен түшүнбөдүм эмнеге ушуну бердиң. Күйөөсүнө аял алып берген аялга сооп барбы? Аят хадистен далил барбы дейт? Сооп. Эгерде ошол күйөөсү ошого муктаж болуп аткан болсо, же күйөөсүн ошол социалдык абал ошол экинчи аял алганды талап кылып аткан болсо, анда ошол күйөөсүн кыйнабастан экинчи аял алганга шарт түзүп бере турган болсо, уруксат бере турган болсо, албетте сооп алат. Анан бирок жөндөн жөн экинчи аял деп кыйнап барып экинчи аял алып берип кое турган болсо, ага сооп алат деген аятта же хадисте андай менин билишим боюнча жок деп ойлойт элем мен. Кен жылдыгы январда ага чейин көктү. Мен суроону түшүнгөн жокмун, балким кийинки суроону бересиңер. Жылдык маселеси боюнча мына бүгүн 28-инде Таласта ошол Манас жаңырыгынын жетекчиси Темирбек Токтогазиев өзүнүн атасын ашым берип, ошондой эле ошол атамды көргөн өлбөсүн деген китептин бете чаарын кылып мен да чакырылдым элем, бирок мен ажыга барам деген ниет менен олтуруп, бирок бүгүн акыркы ажы учуп кетип, мага дагы жол ачылбаган себепти бара алган жокмун. Кудай таалам өтүп кеткен ошол Темирбек агайыбыз ата бабаларынын баардыгын бейишинен орун берип, ал тукуму хан өткөн мындай молдеке өткөн, илимдүү өтүшкөн мына ошол ата бабасынын сөөлөтү дөөлөтү бул кишиден кыйгач өтпөсүн дейм. Ошондой бир таза адамдардын тукуму экен. Мына ушинтип динге кызмат кылып, айрыкча өзүбүздүн көөнөрүбүз, мурасыбыз болгон Манасыбыз жөнүндө бир адистешкен теле көрсөтүүлөрдү уюштуруп ала эмес, ошол Айкөл Манас тарыхый инсан деген бир чоң бир эмгек көлөмүн жазып берди. Демек бул киши ошол кыргызга өзүнүн эмгегин кылып атат деп айтат элем. Кудай таалам мындан ары дагы бул кишинин эмгегин байсалдуу кылсын. Кудай таалам турук тукумунан жакшылык түзбөсүн деп мен дуа кылар элем. Кызыма бата берип коюңузчу, 2 айлык болду рахмат дейт. Баракаллаху фил маухубати лакум. Кудай таалам өмүрү менен ыйманы менен берсин, адал рыскысы менен жакшы күйөө менен берген болсун. Ассаламу алейкум. 13 жаштагы кыздын көзүнө көрүнчү көрүнөт, тигидүүнө жана башка дейт. Муну сиз молдекеге апарыңыз, мына Борбор мечитке барсаңыз ошол жерде талант ажым деген ушундай бир соопу бар. Ошол талант ажым дем салып берсе иншалла бардыгы жакшы болуп кетет. Анан эгерде сиз андан алысыраак болуп Дордойго жакын болсоңуз, Дордой мечитинде Жумалы деген каары экебиз бар. Мына ошол каары экебиз дагы деми дем болуп дайыма түз түшүп жүрөт. Ошол кишиге барып кайрылсаңыз албетте Кудай таалам иншалла шипасын берет деп мен үмүт кылат элем. Эдем
эжем чач кыркы виштет күнөө эмеспи дейт. Эгерде мусулман эмес аялдардыкы болсо, анда күнөө эмес, бирок мусулман аялдардыкы болсо, ошолорду далысынан жогору кылып, жанагыдай куйругу кесилген тооктой кылып кырка турган болсо, албетте күнөөкөрөт. Ал эми эркектердин чачын аялдарга кырканга, аялдардын чачын эркектерге кырканга шариятыбыз таптакыр тыюу салат. Бул арам болуп эсептелет. Аллах Тааладан чын жүрөгүңдөн бир нерсени сурасаң, Аллах Таала берет, албетте берет. Аллах Таалага дуа кылганда ошонун шарты чын жүрөктөн ынануу менен болуш керек. Болсо 5, болбосо 5, кабыл болсо кабыл болду, болбосо дагы көрө жатармын деген дуа кабыл болбойт. Балким ошол дуага мукин болуп, ынанып, толук түрдө кабыл болот деген таризде дуа кылса гана адамдын дубасы иншаалла кабыл болот. Апамдын чогулткан чачын өрттөсө болобу дейт. Ооба, бирок чачты өрттөбөстөн жерге көмүп койгондугу жакшыраак, анткени өрт менен тосоктогулар азапталат. Ошондуктан элибизде, салтыбызда, шариятыбызда дагы өрттөбөстөн жерге көмгөн жакшыраак. Бирок таптакыр эле кыйын болуп баратканда анда өрттөп жиберсе бир жөн, бирок өрттөгөнгө жер тапкан, көмө турганда эле жерди табасызго деген үмүттөмүн. Эримдин көзүнө чөп салып койдум, эми эмине болот дейт. Эми ошол эринин көзүнө чөп түшүп калган болот, сен тоба кыл. Кээде ушул жазып аткан суроолордун жок деле суроо, бирок чубага ажы кантип жооп берет, кантип ачууланат деп деле суроону жаза бергендери бар. Ушинтип айтсак кандай болот деп, чындыгында эринин көзүн чөп салып койгон аял мынтип жазганга батынбайт деле, болгон ошондой бир кайсарыраак, оосарыраак, же болбосо шариятыбызды жеңил көргөн, же чубак ажы бул жерге убактысыз көптүгүнөн эле бекетчилигинен чыгып сүйлөп атат дегендей адамдар жазбаса антип жазбайт. Албетте ушуну эгер кыла турган адам болсо анын арам экендигин бардыгын билет. Кандай болгон күндө дагы ошол чөп салган адам тоба кылыш керек. Эркекпи аялбы бардыгы бул ишке кайра кайтып барбаш керек. Кудайдын жолуна чыгып намаз окуса иншаалла Кудай таалам күнөөлөрдүн бардыгын кечирет. Бир маал намаз окуп баштаса болобу? Албетте болот. Жоктон көрө жогору. Бир маал намаз окуп баштасаңыз, бир маал, эки маалды, эки маал, үч маалды, ошентип беш маал толук болот. Анан кээ бир адамдар жок, беш маал окумайынча болбойт деп айткандыгы мен жаштыкка буйруйт элем. Албетте беш маал намаз парз, бирок беш өнү тең окубаса жок дегенде ошол бир маалын окуп турсун, бир маал намаз уюткуу болуп калгандан чыкырат деп биз иншаалла үмүт кылабыз. Мен авамдын кызына үйлөнө аламбы дейт. Авам дегенде эгер өзүңдүн бир тууганың болсо анда болбойт, бирок сенин атаңдын бир тууганы болсо, ошонун кызы болсо, эки бир туугандын балдары бири бирин үйлөнсө шариятыбыз жол берет, бирок салтыбыз ал нерсеге урматтуу бир тууганым жол бербейт. Молдо ичинде жин бар, чыгарыш керек, 10,000 сом дейт, кандай дейсиз? Эми молдокенин өзүнүн иши, казан ичинде өздөрү кайдан кулак чыгарса, бирок ошондой болсо дагы мен айтар элем, элибиздин түшүнбөй турган убакта молдокелердин мынча тыйын бересиң, тигинче тыйын бересиң дегени туура эмес. Бирок ошончо тыйын берсең деле жакшы болуп жинден арылып кете турган болсо андан жакшы болот. Кээде доктурга барып каттап ал эмес, 10,000 сом эмес, көптөгөн тыйыныңы жоготосуң, бирок ага арызданбайсың. Бирок молдоке ушинтип айтып койгон болсо эле ошого кыжаалат боло бересиң, жылдап жылдап ооруп жүрөсүң. Молдоке бирден мисалы жакшы болуп кетсе, анан ошол сурага бергенде өзүнчө эле кыйын болуп шариятты карманган болуп кетесиң. Жыртаңда өзүндө эле намаз окубайсың, же орозон деле жыргатып кармабайсың. Анан молдоке тыйын сурап койсо эле тыйын бериш керек, бербеш керекпи, мен чыныгы мусулманмын дейсиң. Бирөө арак ичип аткан болсо, сойкулук кылып аткан болсо, кызың жылаң баш жүрсө, аялың жылаң баш жүрсө, өзүң осуруп коюп дарыт албай жүргөн болсоң ага унчукпайсың. Дагы молдокеге келгенде молдоке тыйын алса кандай деп шариятты катуу кармап алганың бул кандай болот бир тууганым? Ассаламу алейкум. Кой сое турганга азыр шартым болбой турат, башка шарттары бар, чоң рахмат дейт. Шартыңыз болбосо сизге милдеттүү эмес, жөн эле курман айткылып, айттык кылып майрамдай бересиз. Шартыңыз болгондо союп бересиз иншаалла. Түшүндө кара жылан көрсө байлык дейт, ошол чынбы же жип болобу, жин болобу, ачыгы кандай болот дейт? Мен түш жоругуч эмесмин, бул боюнча кызыккан эмесмин, бирок элибизде жылан көрсөң байлык деген сөз бар. Кандай болгон күндө дагы ошол түштү жакшы жака жоруп койсоңуз иншаалла бардыгы жакшы болот. Эгерде көңүлүңүз тынчыбай, жүрөгүңүз толкундап аткан болсо анда ошол түшүңүз үчүн садака берип койсоңуз 5-10 тыйынды, Кудай таалам ошону менен сизге эле турган балелерди Кудай таалам иншаалла кайтарат. Мүрзөдөн куураган отундарды алса болобу? Болот албетте. Куураган чөптү алса болот, отундарды алса болот албетте. Бул нерсеге шарият тыюу салбайт, ал нерсеге иншаалла уруксат берилет. Атамдан ажырап калдым, жашоо кызыксыз, кеңеш бериңизчи дейт.
Өлгөндүн артынан өлмөк жок, өлгөндүн жазасы көмгөн деген сөзүбүз бар. Урматтуу бир тууганым, атамдан ажырап калсын, ошо кызыксы деген атадан баары ажырайт, баары ажыраган. Бул сенден дагы эртең бирөөлөр ажырайт. Ошондуктан сабыр кылыш керек, баш ийиш керек. Өтүп кеткен атаңдын арбагына Куран окуп, союштарды кылып багыштап турсаң албетте жакшы болот. Өлгөн бар, өлгөнүн аркасынан өлмөк жок деген инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Бардыгыбыз Кудай Таала жараткан, бардыгыбыз иншаалла Кудай Тааланын өзүнүн астына суракка кайтып барабыз. Демек тагдырга баш ийүүбүз милдеттүү болот. Ошентип жүрүп канчага чейин тирилтип аласыңбы же башка бир пайда келтиресиңби? Бул адам баласынын башына жазылган тарых. Ушинтип ажырашабыз, ушинтип кайра табышабыз. Демек Кудай Таала менен гана байланыш керек. Кудай Тааладан башканын бардыгы менен ажыраша турган күн келип калат, бирок Кудай Таалам дайыма сени менен бирге болот. Ассаламу алейкум. Мен бозого баш караңгы болуп атам, күйөөм арам деп ички жатат дейт. Ооба, бозо арам болот, ага башың караңгы болбосун. Шундай ичкиң келсе сен жанагыдай эмдеп коет, максым ич, шоро ич, ошондо ордуна келет, же кымыз ич. Урматтуу бир тууганым, күйөөм эмчектин сүтүн билбей ичип алды дейт. Ичип алган болсо эч нерсе болбойт андан, бирок эч нерсе болбойт экен деп кайра кайра иче бербесин. Урматтуу бир тууганым, салам оронуп жүрүп чечип койсо эмне болот? Рахмат дейт. Оронуп жүргөн үчүн сооп алып чечип койгончу күнөөкөр болот. Кудай Таалам ошентип ибадаттан кийин, ибадаттан чыгып кеткенди сактаган болсун, Кудайым шерменде кылбасын. Анткени ыймандуу мусулман деген аттан кийин ыймансыз болуп кетти же фасык болуп кетти деген ат кандай гана жаманат. Урматтуу бир тууганым, кээ бир адамдар жоолукту оромолду мындай оюнчук катары көрөт. Албетте бул туура эмес. Адамдан жел чыкса даарат бузулабы? Албетте жел чыкса даарат бузулат. Бирок даарат, жел чыгып даарат бузулгандан кийин истинжа кылып абреттерди жууган бидат болот. Ошол жерден чоң заара, кичи заара келсе гана жуулат. Анан жел чыкса деле барып шалпылаңдап жууй берсе анда бул бидат болуп эсептелет. Албетте бул нерсеге даарат бузулат. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزر لي فردن قصة تلقون قرمان جن تتقى في لما تورس نشوز بولوب بسيلاغان أغايوز دن صادق شرنياز دن чалам болдулар деген сөзүн угуп калдым. Албетте биз ошолде мусулманчылык шариятты айтсак, эгерде адамдарга жакпай калса эле ошол адамдардын баардыгын чалам болду деген ярлыкты жабыштыруу бизде мода болуп калды. Эгерде молдолордун ичинде болсо бири бирине жакпай калса сен вахабийсиң деген сөздү жабыштыруу адат болгон болсо, ал эми карапайым кыргыз элинин ичинде жакпай калган молдоэкелерди сен чалам молдосуң, чалам молдолор деп айтышат. Кадимкидей өздөрү молдочулук толук билип ошолорго баа бергенде, албетте молдонун билими берилиш үчүн ошол молдолордун тереңирээк билим алган адам гана ошонун билимине карап туруп бул чала молдо, бул таза молдо, бул толо молдо деп баа бергенге укугу бар деп мен айтар элем. Ошондуктан чала молдо деген сөздү же вахаби деген сөздү колдонгондо өтө этиятыраак болсок албетте жакшы болор эле. Сизди президент кылып шайлап алсак болобу деген суроо, албетте бул суроонун төркүнү кечээ жума ошол фейсбукта анан маалымат кежи сайтына жарыяланган чубак Ажы Жалилов президент болот деген макаладан улам келип чыкты деп айтар элем. Албетте бул жөнүндө менин кабарым жок, мен эл катары ошол фейсбуктан гана көрүп маалыматка ээ болдум. Мен айтар элем, урматтуу бир туугандар, менин адистигим ислам шарияты боюнча, менин адистигим молдочулук. Мен ошол өзүмүн тарата турган илимимди азыр дагы толук таратууга үлгүрбөстөн молдочулугум дагы мындай толук аткара албай турган убагым, аракет кылып атам ошол нерсеге. Ошондуктан келгиле мен ошол адамдарды ыйман жаатында, мусулманчылык жаатында чала молдо эмес, толо молдо катары, ошол молдочулуктун бир эмес эки үч дипломун алган адам катарында элибизге туура динди үйрөтүүгө мага мүмкүнчүлүк бергиле. Албетте бул сиздердин чубак ажы президент болот деп жазган макалаңыздар же ошого сиздердин кошкон үнүңүздөр үчүн мен ыраазылык билдирем. Албетте ар бир адам үчүн жакшы күмөн кылган жакшы болот. Мен айтат элем, азыркы учурда биздин президентибиз иштеп атат. Анан албетте мындан кийин дагы учубуз кур эмес, тажрыйбасы бар, саясатты билген, экономиканы түшүнгөн ыймандуу биздин жигиттерибиз, кыздарыбыз көп. Иншаалла ошол жигиттерибиз келечекте өлкөнү бири бирине тапшырып мурас кылып мамлекетти көтөрөт деген ишендим. Ал эми мен ошол өзүмдүн ошол элиме нарт нускамды айтып, билген кебимди айтып туура
жолго баштап турган болсом, ушул мен адамзат болуп ушул дүйнөгө келгендигим үчүн өзүмдүн вазифамды толук аткарган болуп эсептелем. Эч кандай менин бир бийликке келгенге кызыкчылыгым жок, болгон эмес, болгусу келбейт. Албетте инсан болуп каалай турган болсок дагы ыйманыбыздын таразасына ошол пикирлердин баардыгын айдаганга аракет кылабыз. Биз дин окуганда, дин үйрөнгөнүбүздө эл башкарсак, элдин төрүндө отурсак деп эмес, балким адамдарга ыйман үйрөтсөк, ыйманды билдирсек, ана ошол туура эмес жүргөндөр туурага чакырсак, бир кино тартып койсо же башка иш кылып койсо, ошону сындап айтып бер, туурасы андай эмес, мындай деп багыт берген үчүн окуганбыз. Урматтуу бир тууганым, Кудай таалам ошол биздин падышабыз, президентибиз Алмазбек Атамбаев мырзанын ишине ийгилик берсин. Анын жанында узса канат болуп, консо куйрук болуп турган жан жөкөрлөрүнө Кудай таалам күч кубат берсин. Биздин парламентке, өкмөткө, ошондой эле Кыргызстандын бучкагын чоюп аткан чоңдорубуздун баардыгына Кудай таалам иштерине ийгилик берсин деп дуа кылар элем. Никеге туруш үчүн эмне шарт, валидин уруксаты керекпи дейт. Малики Ханбали Шафий мазхабы боюнча кыз киши эгерде мурда турмушка чыккан эмес болсо, анда валидин шарты сөзсүз түрдө керек. Ал эми Ханафи мазхабы боюнча да азыркы учурда бере турган фатвабыз ушул: ооба, валидин уруксаты сөзсүз түрдө керек. Эгерде вали жок нике кыйылса, нике ишке ашпастан маукуф валинин уруксатында токтоп тура турган болуп кыйылган болот. Урматтуу бир тууган, ошондуктан кыздардын күйөөгө тийгенде жөндөн жөнүндө тийип кете берген таптакыр туура эмес. Атасына же атасындай болгон агасына айтор, үйүндөгү эркек бир туугандан бирин айтса, ошол кызга кордук көрсөтүп кое турган болсо, зорду көрсөтүп кое турган болсо, ошону коргоп алганга жарай турган болуш керек. Урматтуу бир тууганым, аялым динде жок, тозокко алып барбайбы дейт. Барат, ооба, эртең сенин мойнуңа насып жыгылат. Сенин кириңи жуудум элем, сага төшөк болуп аял болуп бердим элем, сенин көңүлүң көтөрдүм элем, оорусаң дарыладым элем, балдар төрөп бердим элем, тамагың ширдим элем, эми тозокко мени менен түш дейт. Деги эле аял заты кыяматка барганда бир эмес төрт эркектин башын алып жыгат. Бул атасы, бул агасы, иниси, бул күйөөсү жана бул баласы. Төрт эркек аял күйрөшкө. Демек апаларыбызга, эжелерибизге, карындаштарыбызга, аялдарыбыз жана кыздарыбызга билим берүү, таалим берүү, аларды мусулманчылыкка алып кетүү, урматтуу бир туугандарым, биздин мойнубуздагы жалпыбыздын милдетибиз болуп эсептелет. Адеп башаты $150 берсеңер Африкага кетет дейт. Ошол курбандыкка кабыл болобу? Ооба, ооба. Эгерде ошол адеп башаты фонду ошондой деп аткан болсо, анда ошого кое алышып, ошол Африкадагы өтө ачка турган жерге жиберген жакшы. Азыр көрүп турабыз, ачкадан өлгөн бизде жок, бирок ошол Африкада бар. Колуңардан келсе бергиле, колуңардан келсе көбүрөөк бергиле. Кудай таалам иншаалла курбандыгыңардын баардыгын кабыл кылган болсун. Карыз алган адам кайтыш болуп кетсе эмне кылыш керек? Ошол карыз алган адам карыз алганда хужжат далилдер менен берген болсоңуз, мына ошону далилдеп берсеңиз, анда ошонун мурасынан сиз биринчи карызыңызды алып алып, андан кийинкиси гана мураска бөлүнүш керек. Деги эле карызы бар адам өлгөндө аны ага жылдык кылам, той кылам, өлгөндө кой соем дебестен, ошол карыздарына биринчи кутулуп алыш керек. Ошондон кийин гана мураскерлерге бөлүп берип, анан мураскорлору ошондон анан бир эксан кыла турган болсо, анда ал нерсеге макул. Анан бөлүнбөй туруп адамдар жей турган болсо, анда бул убакта бул арам болуп калат. 12 жылдан кийин балага нике кыйса болобу дейт. Ооба, никеге кыйса болот. Эгерде бала балагатка жетип калса, өзү никеге турат. Балагатка жете элек болсо, анда ошол баланын валиси никеге турат. Урматтуу бир тууганым, бирок балагатка жеткенден кийин, акыл эс толгондон кийин, мен муну менен жашабайт элем десе, анда никени бузуп кеткенге укугу бар болуп эсептелет. Каза болгон адамга 40 жылдык же жылдык өткөрүү парызбы? Жок, 40 жылдык дагы, 7 жылдык дагы, жылдык дагы, булардын баардыгы бидат. Болгону аш берсе болот, ал дагы динге каршы эмес, бирок динибиз аны милдеттүү кылбайт. Ичкилик ичкен адамдын күнөөсү кандай? Ичкилик ичкен адамдын күнөөсү арам иш кылган болот. Ичкилик ичип турганда ыйманы көтөрүлүп турган болот. Ичкилик бардык жамандыктын башаты, уммул хабаис. Кимде ким арак ичсе, демек андан башка бардык жамандыктарды кыла бериши мүмкүн дейт. Ичкен ичкилигин адал десе, боло берет десе, ыймандан чыгат. Ичкилик ичкен ичимдигин арам деп айтпастан, бирок арам экенин билип, анан ошону күнөөкөр катары ичип аткан болсо, анда ыймандан чыкпаса дагы чоң фасык, ыйманы суз адам болуп эсептелет. Түшүмдө кинодогу Сулайманды көрдүм, Куран китеп берди, бул жакшы түшпү дейт.
İlgeri bürö aytıptır tüşüme paygamber girve oyup dese sen barıp kuurulgan balıkçı deptir. Anan kuurulgan balıkçı dep tüşündür geçke su görüptür. Ertemenen gelip paygamber tüş göreyin desem geçke su gördüm dese gördün mü sen kuurulgan balıkçı edin elen tuz su gördün su sap kalıp. Demek paygamberde jakşı görsen paygamberde su usasan anda paygamberde görür elen. Açka toğuk tüşünü taru görüptür degende senin tüşüne Sulayman girgeni oşal Sulayman geçke göre versen Sulayman etten hürüm daha girve alışı mümkün. Dağı çakış sana al Kur'an beriptir. Andan başka bir nefse versen de zaman bulmama kesin. Tüşün çakış tüşüken, Kur'an berse çakış iken Kur'an oku, Kur'an menencür. İnşallah Kuday Talam Kur'an'ın hidayatına bölügün bulsun. Atavuz yanvarda öttü. Yanvarda deyip durup müçe ulanganda acırat içkertü belgisi bu çok bolup kat yanvarda deyip aytılınat da. Yalnız yazılganda gana yanvar deyip oşol içkertü belgisi men yazılış ondan yanvarda öttü. Kaçan akkiysek bolat deyip ak giyü kök giyü degen bizdikinde emez. Adam ölügönde oşol eğer de atası ölse kızları 3 gün geçeyin gana olup doğrak giyinip söyke şekeklerin çıkarıp koyat ana andan giyin bilinbet anan 3 ay geçeyin oşan tip kara giyen kök giyen degen yok al bid'at urmattı bir tuğanı bolgonu küyesi ölügön ayal 4 ay 10 gün geçeyin gana söykelerin tağın bay şekeklerin tağın bay bileriklerin tağın bay aturupasın koyun bay bolgon öyle kasmetiden krem gana koysa başka işteken koygunga uruksat berilbet alemi kalgan apası karındaş kızlar бардыгы 3 эле күн аза күтүүгө милдеттүү болот. Ассаламу алейкум. Менин каза болгон тайенемдин элеси үйдүн ичинде жүрөт. Эмне кылыш керек? Эч нерсе кылуунун кереги жок. Куран окуп соон багышта, үйдө куран окуу, намаз окуу иншааллах Кудай Таалам бардыгын ордуна алып келет. Ал элестен коргун эч кандай кажети жок, урматтуу бир тууганым. Бисмилла. Arak zavotta karolçu bolup içtiğim künö emes mi? Elbette künö. Arak içken, arak akça alıp bergen, oşul arak bolsun de buğday egip yüzüm ekken, oşonun jasagan, satıp bergen, satıp alıp gelip bergen, kuygan, kuygan acardan bergen, satkan, satıp algan, bardığı bir de günö kör, demek sen daha günö kör, başka iş tap urmattı bir tuğanım. Mürzöge koygondan kiyin kanca kün barganga bolot, munça gün barsın degen şariat dağı jok, estegen de barıp dursan bolu öğret, birok 3 gün göçeyen, 40 gün göçeyen barış kerek, antış kerek, mintiş kerek, bağımdattan gün çıkın göçeyen barış kerek, экен 40 күн чыгарыш керек экен. Бардыгы ошол кемпирлерин чыгарган жомоктору аларга ишенүүнүн кереги жок. Түнү менен уйкуда сүйлөп ыйлап чыккан адамды окутуу керекпи? Ооба, жана айттым Дордой мечитинде Жумалы мырзага же Борбордук мечиттеги Талант мырзага кайрылсаңыз же ошол жерде Икрам ажы дегенибиз бар ошого кайрылсаңыз болот же ошол жерде кыргыз үндү Ибин деген молдекебиз бар Ибин молдекеге кайрылсаңыз же Абдукадыр деген молдекеге кайрылсаңыз же Ислам университетинде Ибрайым кары менен Шамсүдүн карыга кайрылсаңыз иншалла Кудай Таалам ошолордун кыраатынан сизге шипа берер. Can düğünem kıcalat bolup cavır kapcatat emne kılışım gerek namaz oku. Namaz okup iyile. Bilesin be. İyişatı suada degen düşünük var. Bu degen söz baktılılar yaşosu degen. Sen o çoca şoğu girginin sen. Emne kılasın bu ağlamdı. Adamlardı taşta bardığın. Bardığın taşta iki reket namaz yığıl. Darat alıp niyet kılıp Allahu Ekber de kulak kağıp namazga girip Elhamdülillahi Rabbil Alemin Arrahmanirrahim Maliki Yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O alamdar jaratkan Allah Taala sen rahimdusun sen merimdusun sen kıyamet günün egesisin sağana sığınamın senden gana jalınıp jalvarıp senden gana jardam sorap kayrılamın o Kuday Taalam meni tuğra jolgo baştagın o Kuday Taalam adaşkandarın joluna tuğra mesterin joluna meni sala görbögün o Kuday Taalam meni özün nimet kılıp bergen baktılılardan paygambarlardan salih oliya takvadarların joluna sala gördüp dua kılıp oşol jerden Kudayga kayrılıp çin jürögünden berilip ıylay turgan bolsa мына ушул эки көзүңдөгү жаш таарынын себептен эмес сүйүүнүн себептен эмес кудайга болгон ибадаттын кудайга болгон ибадаттын лаззатынын ырахатынын себебинен чыга турган болсо мына ошондо жабыркаган жүрөккө жан кирет мына ошондо сенин көксөөң толот мына ошондо көкшүнүн канып мына ошондо сагынычың бугун сеники урматтуу бир тууган жазылат анткени инсан аллах таалага сыйынганда гана өзүнүн пенде экенин өзүнүн алсыз экенин өзүнүн колунан коко тыйын келбей турган бечара экендигин бардык кудурет кыймылынын бардыгы Кудай Тааланын өзүнө гана экендигин сезгенде туйганда Кудайга өзүнүн башын тапшырганда Кудайга өзүн бергенде Кудайга тобокел кылганда Кудайга амрын тафвиз кылганда мына ошол убакта чыныгы бактылуу боло тургандыгын эсиңен эч убакта урматтуу бир тууганым чыгара көрбө.
Календарга карап кошулуп уул төлөп алсам болобу же кудайым берген төрөлөбү дейт. Календар жакшы нерсе, эсеп нерсе биз деле болжолдоп курман айт, мына күнү болушу ыктымалы бар. Ооруга айт, мына деп айткандай эле сен деле доктурлардан сурап эсептеп бере турган болсо календарга карап аракет кыла бер, бирок ошондо дагы кудайым берсе берет, кудайым бербесе бербей деле коет, бирок себептерин кылган албетте шариятка каршы келбейт. Мастуратын башка бирөөдөн болсо да бала алып кел дейт, күнөө эмеспи? Күнөө эмес ал деген сөз сени экинчи аял ал деп айтып атканы. Болгон аял катары экинчи аял алып атканга оозу барбайт. Башка бирөөдөн бала алып кел дегени башка бирөөгө үйлөн, ошол экөөнү төрөсө бирөөнү, үчөөнү төрөсө экөөнү, бешөөнү төрөсө үчөөнү мен багып алам деген сөз аялыңыз акылдуу экен, ошону түшүнбөгөн сизге дагы деле мен таң калып турамын. Маркумдарга Куран окуса, Куран окуган адам сооп табат, албетте сооп табат, Куран окуган адам сооп табат, Куранды багыштаган адам сооп табат. Кимге багыштаган болсоңуз ошого жетип ал дагы иншаалла сооп табат, урматтуу бир тууганым. Мен курбан айтка чейин операцияга кирип жатам, дуа берип кое аласызбы дейт. Кудай талам шипа берсин. Аллахума роббан нас азхибил бас вашфи анта шафи ла шифа илля шифаук шифаан ла югадиру сакама. Кудай талам экранды карап отурган, ушуну ооруп турган, ооруп аткан бир туугандардын баардына шифа берген болсун. Аллахума роббан нас азхибил бас вашфи анта шафи ла шифа илля шифаук шифаан ла югадиру сакама. Курбандыкка эркек же ургач кой союлабы, эркек ургач айырмасы жок, эркек болгон жакшыраак, бычмал болсо андан дагы жакшыраак. Бирок буту чолок болуп калган, кесилип калган, же болбосо кулагы кесилип калган, куйругу кесилип калгандар болбойт. Кудага сойсоңуз жарай турган, кой сойсоңуз албетте болодугу иншаалла бул жакшы болгон болуп эсептелет. Камеранын ээси туристтер экен сүрөтүн көрдүк дейт. Андай болгон болсо алып келип ошол динге кызмат кылып аткан камера менен иштеп аткан мусулман бир туугандарга же медресеге же ушундай бергиле, ошолор иштерин иштете турган болсун. Эгерде кайрымдуулук үйлөрүнө бергиле, анан алар да кабыл албай турган болсо анда өзүңөр ошого муктаж болсоң иштеткиле. Эгер эң эле жакшы жолу ошону сатып туруп тыйынын алып туруп муктаж болсо өзүңөр жеп, же болбосо ошону муктаждарга таратып берсеңиз андан бетер сооптуу иш кылган болуп эсептелет. Бирок күндөрдүн бир күндөрүндө, айлардын бир айларында, жылдардын бир жылдарында камеранын ээси келип туруп биздин камераны таап алган экенсиз, төлөп бериң деп айтса айтасың, ошондой кылып сообун багыштап койгон элем дейсиз. А бирок сообуңду өзүң ала бер, мага сооптун кереги жок, мага камера керек десе, анда камерасын төлөп бергенге урматтуу бир тууганым милдеттүү болгон болуп эсептелесиз. Менин башым ооруйт, мечиттен жаман канды баштан ала дешет, ошол үчүнбү? Чын, бул боюнча доктор Замир Адис, мен дайыма хижаманы доктор Замирге калдырам, бирок ал кишибиз олуябыз азыр хажыда жүрөт. Ал кишиге ажылык насип кылды, мен виза алдым, билет алдым, ихрам алдым, устаздарыма белек алдым, бирок эки күндөн бери күтүп визага эме самолетко чыга албадым. Ойлоп калдым, балким күнөө менин өзүмдө, кудайга ошол бир жериме күнөө кылганбы, же болбосо алган илимим толук таратпай жатамбы, айтор кайсыл жерден жаздым экен деп өзүмдүн кылган иштеримден айып издеп олтурам. Албетте кудай таалам мага быйыл насип эткен жок, бирок доктор Замир досу насип кылган экен, быйыл ажылыкта жүрөт иншаалла. Аз күндө келип калса барасыз. Бул жанагы Ак үйдүн бет маңдайында Киев көчөсүндөгү Бейиш деген дарылоо борборунда 2-кабат 218 кабинет, ошол жерге ажылыктан кийин кайрылсаңыз келип сизге иншаалла хижама кылып берет. Баланын канча жашта отургузат дейт. Ханафи мазхабы боюнча бала ошол жанагы отурга турган жери колго жарап калган учурда, ооруса ооруган айта турган учурда бир 6-7 чыкканда отургузган жакшыраак, 4 жаштан баштап макул деген жери бар. Бирок эгерде баланын жыныс мүчөсү ооруп зараз толуп кала турган болсо андан эртеге деле уруксат берилет. Ал эми башка бир алымдардын пикиринде жаңы төрөлгөндөн баштап отургузса боло берет. Жеке менин оюм ошол бала бир аз ооруган айтып кала турган учурда отургузса бул албетте максатка ылайыктуу болуп эсептелет. Сүннөттөй сөзсүз бериш керек, бу жок сөзсүз бериш керек эмес. Ата айтып турганда өзү сүннөттөй, ал милдеттүү эмес. Кичинекей баланын чачын алгандан кийин чачын эмне кылыш керек? Колуңуздан келсе жерге көмүп коюңуз, бирок жериңиз жок, этажда тура турган болсоңуз анда кагаз короп мусурга салыңыз, анан мусур менен бара турган жагына бара берет, ага сиз жооп бербейсиз иншаалла. Күйөөмдү чачын алсам болобу? Албетте болот. Мына менин чачымы
Kança yıldan beri öz mayalım aldırıp gelem. Aziz başım dar kimdin koluna karatıp taniye maşa kaparı karmata örgenden cakşı bol ve durmattı bir tuğanım. Anam bürok ce oşol namaz okuğan baldarga çaşım aldıram. Oşunduktan her kim özün ayal aldırganı cakşı kebirler aytat. Ayalına başın karmatsa bol ve ettim. Baş emez başka yerin barın karmatat anan başına gelgende. Demeli aziz bolup kat köçüye kovarıp başın her kim bir karmatat ağa çıkanday mani bir bit. Oşunduktan çaştala turgan bolsun ayalın algandık elbette cakşırak bolot. Ayal kişinin tildüğü üy bülüğü paydası köpü cezi yani köpü deyip emi tildi olgunda oşul tili menen güyösünün başını orutup kaynata kaynenenin başını orutup atkan bolsan da elbette ziyanı köp bolat. Anan birok tildi olup birok tilinin ziyanı tigiz beytirgan bolsa anda elbette ziyanı tibet emi oşul tildi kayaka cümşağında mesele bunu oşunda turat. Kız balanı kança yaşka çeyin emizgenin cakşı olup kız bala ve erkek bi 2 yarım yaşka çeyin emizgeni makul. Anan eğer dağa çeyin çıkarı tuğra gelip kalsa atası ve apası gengeşip kaysı bir sebepten çıkarsa dağı makul. Birok balanın akısı 2 yarım yıl. Assalamu aleykum 9. klası bütkün kızlarına medrese bar ve oşoğu jönünde aytıp berseniz deyip. 9-cu klassta bütkön kızlarga medrese elbette boluş gerek. Siz bul boyunca aynı 31'ge gelip oşol jerde sorasanız, oşol jerdegi ustazalar sizge direktör Ayşeçeke aytıp berer. Men hazır jadımda oşul jönündö maalımat jok. Elbette je bolsom siz üniversiteye barıp oşol jerde müftiyatka barıp oşol jerde meçit medreseler bölüm başçısı Ergeşov Akimjan ustazga kayrılsanız bul kişi de sizge Kırgızstan aymagındagı kızdardın medresesi toorasında kabar beret. Elbette hazırkı uçurda müftiyatka jaŋa adistere kelgen mına oşol daават bölümündө Bilal Mırza, medreseler bölümündө mına oşul Akim Mırza, андан сырткары даават бөлүмүндө, андан сырткары мынагу жаштар менен иштешүү бөлүмүндө, андан сырткары чет элдиктер менен байланышуу бөлүмүндө көптөгөн жаңы кадрлар келген. Булар мен ойлойм абдан жемиштүү иштеп жатышат деп. Келинчегин бөлөк менен алмаштырса кандай күнөө болот, жазасы кандай дейт. Кудайым сактасын, аны сурабай эле кой, сен билбей эле андай болбой эле койсун, аны жеркен үчүн куру көрсүн. Салам алейкум. 2 жаштай чоң 1.5 жаш уйду курмандыкка чалса болобу? Ооба. Эгер да кадимки уйлардын 2 жашындай салмак бере турган болсо, мындай атайын пародадагы мындай бир эт бөлүмүн эт багытындагы букалар боло турган болуп ошол 1.5 жашары 2 жашардай салмагында салмак бере турган болсо ошондо жарат бул фатванын автору Айни Бадрутдин Айни Умдатыл Кари Албинен авторлору анан 2 жашардын андай салмак бербестен кичинекей болуп 1.5 жашар болуп кала турган болсо анда бул өтпөй турматтуу бир тууганым азыр бардыгы салмагын билип ала турган болгон ошол салмагына карап иш кылыш керек болот. Balama vata verip koyuyorsunuz bu uğurup kaldı ile deyit. Allahümme Rabben nas ezhebil bas ve şifi ente şafi. La şifa'a illa şifa'uk şifa'en la yugadiru sakama. Kuday talam uğur vatkan bardık baldardı, kızdardı, baldarımızdı, kızdardı kudayım şifa versin. O şunda öyle bardık uğur vatkan bir tuğandarımızdı kuday talam uğurdan alız kılıp uğur ötkörün gündörün. Bilip bilmeyen gündörünle kaffarat kılgan bolsun. Amin. Akçaya ve kerek bolup jatat, prosent alsa bolovu kene nereye gaiti beresiz bir deyit. Eğer de açıqa ölüp atsan birok karızga bervese anda banktan barıp açıqa ölüp oturgan dengelde bir gündük nanına prosent alsan bolot andan başkası ayabay kerek dep aytılınbayt. Саламатсыз бы? 5 мал намаз окуйм, боёнуп жүрөм булгандай. Эгерде үйдүн ичинде, ашканада, короодо боёнсоңуз боло берет. Ал эмес бетиңиздин баардын краска менен боёп алсаңыз деле макул. Ал эми көчөгө чыкканда боёнуп жүргөн бул сойкулардын, бул туура эмес аялдардын, жүрүш туруш жеңил аялдардын иши. Анткени башка бирөөлөрдү өздөрүн тарткысы келген аялдар, демек бул шарият боюнча арам деп табылат. Намазды окуп жатканда ар кандай ойлор келет, эмне кылыш керек? Ошого карап окуй бер, намаз окуп бүткөндөн сол жагына карап туруп, аузу биллахи мине шайтану ражим, тү тү деп 3 жолу түкүрсөң, ошо менен иншаалла бардыгы кетет, анан жаныңдагы бирөөнүн бетине түкүрүп коюп, этиятта ошого жараша аракетиңди көр. Ата жолу деген секта айтып бере аласызбы дейт. Ата жолу деген балким мен билбейм, ушундай бар экенин билбейм, бирок мына Түркүстанга барып ошол жерде зыярат кылып анан ошол жерде айыгат экесин деп анан арбактарга сыйынып жүргөндөр бар. Булар ачык эле динден чыгып кеткендер. Кудай таалам ушуларды сактаган болсун. Биздин ордолорубуздун баары мечиттер, эч кандай үйгө ордо мордонун кереги жок. Аталары келет, аталарынын арбагы антет минтет деп арбактарга кудайга бере турган сыпаттарды берип коюп, албетте бул туура эмес болуп эсептелет. 3 балам бар, күйөөм жок.
курман айттык, жардам ала алам, рахмат дейт. Бул боюнча муфтиятка, жаныңардагы мечиттерге кайрылып көргүлө, балким ошолор иншаалла жардам беришет. Саламатсызбы, курмандык жашаган үйдөн союлабы же иштеген жерден союлса болобу? Кайсыл жерден болсо айырмасы жок, айтор союлса эсеп, курман айт 3 күн союлат. Мына быйыл 4-ү, 5-ү жана 6-сы күнү асырга чейин, асыр азыркы учурда саат бир канчаларда отурат, асыр намазыбыз биздики 6-ларда болсо, демек 4-төрдүн 7-лерде болсо, демек 5-лердин тегерегинде асыр болот. Демек саат 5 чейин союлуп калса, курманды курмандыкка жарай берет. Демек 6-сы күнү 5 чейин союлуш керек. İçkilikti kantip taştasa bolot. Sizge Allah razı olsun. Üy bölüğünüzü cakşılık alayım. Kuday talam sizin üy bölüğünüzü de vakit alay versin. Degele uşul bizde kara oturgandardın bardığına uruşkandar caraştırsın. Tarnışkandar tavuştursun. Arak içkendir arak türünde kuskusu gelip namaz okup ayrandan başkan oğuzunu albaya kala turgan bolsun. Kuday talam tilegen tilek terin erdi versin. Kuday talam oğrut basın. Oğurgandarga şifa versin. Oğulcuklarga oğul versin. Kızcuklarga kız versin. Üyücuklarga üy versin. Uyucuklarga uy versin. İman jutturga iman berip adaşı başka jolu jürgöndöre Kuday taalam hidayet tawfiq nasip etken bolsun. Emne üçün ölgön adamga meçitten boz üydü jana tavut takçaga berişet deyt. Albay ele koysan özün boz üyce sabal, özün tavut sabal. Anan sura bassan sen bir tövesin bir mığa getet, başka bir mığa getet. O şen to tavut eskirip kala. Sana berüge millet demez. Özün tavut sabal, özün boz üyce sabal tuğanım. Ala turgan bolsan bazarga barıp mana bekir ber desen berbet. Ala emes zakıska çıga turgan bolsan dele köyünü tarında kalasın. Ошондуктан ага кыжарат болбой эле ала бергенин. Же мечитке акча берип жардам берип койдуң бу? Ошол мечиттеги тавыт сынып калса ким оңдоп берет сага? Ошондуктан аны алганыңа кыжарат болуп ала бер. Таксиге түшүп алып эмнеге мага акча аласың десеңиз, такси сиздикер берет. Ошол сыяктуу эле маселе, эч кандай бөйрөктөн ширак чыгаруунун кереги жок. Саламатсызбы, курман айтка жолдошум өзүнүн айылына кой алып жөнөтөм дейт. Ошондой болобу? Өзү Бишкекте турабыз, боло берет. Айылга жөнөсү. Айтор кайсыл жерде силердин курмандык ниетинде муктажды көбүрөөк болсо, ошол жакшыраак болуп эсептелет. Мен туберкулез менен дарып жатканмын. Азыр боюма бүтүп калыптыр. Аборт кылсам болобу? Аны доктурдан сурайсыз. Доктурга барып түшүндүрүп айтып бересиз. Доктур эмне деген болсо, 3 доктур, мусулман доктурлар ошол дагы биздин сөзүбүз болуп эсептелет. Саламатсыз бу, эгерде аял күйөөсүнүн уруксаты жок үйдөн кетип калса талак түшөбү, түшпөйт, бирок акмакчылык болот. Аял киши күйөөнүн уруксаты жок бир жака барганы, бирөөлөрдү чакырганы, өз бетинче жүргөнү шарият тыюу салат. Кудай таалам ушул нерседен баарыбызды сактаган болсун. Урматтуу бир туугандар, убактыбыз мөөнөтүнө жетип калды. Ал эми бардык суроолорго жооп бере албай калдык. Ошондуктан суроолоруңуздардын жоопторун иншаалла Тамчы гезитине берген аракетин көрөбүз. Тамчы гезитине дагы өзүңүздөн сурооңуздар жөнөтсөңүздөр болот. Ошол жерден кайталанбаган өтө маанилүү суроолорго жооп аласыздар деген үмүттөмүн. Кудай таалам бардыгын тилегибизди кабыл кылсын. Жакшыларга шерик жамандардан алыс кылсын. Обас, омат, тайбас таалай берсин. Ооруп аткандарга шипа берсин. Сапардагылардын жолдорун бейхатар кылган болсун. Кудай таалам урушуп кеткендер жараштырсын, таарынышкандар тавыштырсын. Бойдок кыздарыбыз, карындаштар жакшы күйөөгө тийип, ошондой эле жигиттерибиз жакшы жерден үйлөнгөн болсун. Жакшы түш көргөн бир туугандарыбыз жакшы көргөн түштөрү түш келбей туш келген болсун. Кудай таалам элибизге дөөлөт берсин, ынтымак берсин, ыйман берсин. Түшүбүздө пайгамбарыбызды көрүп кыяматка барганда Кудай таалам нурун көргөндү, жүзүн көргөндү Кудай таалам насип эткен болсун. Урматтуу бир туугандарым, акыркы айта турган бир жарыям, мына азыр Дил Азык басма үйү менен Ислам университети пайгамбардын тарыхын окуу боюнча атайын конкурс түшүрүп жатышат. Ушул конкурска катышып калууңуздарды суранат эле. Анткени шылтоо менен пайгамбардын тарыхын окуйбуз. Бул биздин ыйманыбыздын дагы бир тепкич жогору көтөрүлгөндүгүнө себепчи болуп берет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.